Padam Jayır oyununun kereге taş айылы. İsfaram daryasın boylu жайгашканы менен айылда суу тартыштыгы күч болгон. Анткени 2 тоонун боорундагы чуңкурдагы дарыянын суусу жеткен эмес. Элеттиктер өткөн жылы гана биригип 8 чакырым алыстан суу алып келишкен. Анда да аска таштардан эч кандай техниканын жардамысыз канал өткөрүшкөн. Канал аркылуу суунун чыгуусуна айылдык аксакалдардын кеп кеңеши, билим тажрыйбасы себеп болгон. Тоонун боорунан сууну агызуу үчүн заманбап шаймандарсыз эле колдо жасалган өлчөгүч аспабы менен каналды курушкан. Ал эле эмес, дарыянын кесип өткөн чоң суу түтүктөрүн 8 метр бийиктиктен техникасыз өткөрүшкөн. 100 метрче казып, утуру сууну айдап, утуру 100 метр казып, ошентип кыйынчылык менен алып келдик. Кыйынчылык менен алып келген менен себеп үзүрүн көрүп атабыз. Суу бизге былтыр кенен болду. Натыйжасы бизде бул жакта суу мына дарыя чоң дарыя болгону менен аябай деңгээл төмөн болгон үчүн сууну алып чыгыш кыйын да. Бул жакта жерлер да мындай таш тоо болгон үчүн бизде биякта бир 40 гектардай жер бар. Көп жылдардан бери кагарып чөп таанышпайт да. Ушул жерди көрктөндүрүп бак кылсак, парк кылсак деген максатыбыз бар эле. Ушул канал бизди кармап жүрдү эле да, ошону жасай албай жүрдүк эле. Азыр канал ишке ашкандан кийин ошону өздөштүрүп бак тигебиз деп